Assalamu alaikum. Урматтуу YouTube'дагы көрүүчүлөр. Мен бүгүн эртеменден саат 12:30 туруп, мал койго от салып, арка жакка огородума чыктым. Темир жол тарапка. Бул жакта темир жол, анан ары Өзбекстан Республикасы. Бул жерде мен мурда көрсөткөндөй огородумда сарымсак бар болчу. Кече жамгыр жаады, анан жамгырга чейин мурда мен бул сарымсактарды чаап, отторун тазалап койгон болчумун. Былтыры 2021 күзүндө октябрда эккем. Баса белгилеп айта кетиш керек, сарымсакты чапкандан кийин, отун тазалагандан кийин болуп көрбөгөндөй өзгөрдү. Кичине мындай бою өсүп, жашылданып, кубаттанып калды десем болот да. Көрүп турасыздар, дээрлик бардыгы бирдей, баягы катар-катар коробка болуп, Россияда Кызыл Аянтта турган, парадта турган армиядай да. Бул жагы узунунан кеткен, бул жагы туурасынан кеткен. Жөөктөр, бизде кара сууда агат деп айтылат. Мына ушундай. Бул менин сарымсактарым буюрса апрель, май айларында бышса керек, анан сатууга алып чыгам. Аны да сөзсүз видеого тартып сиздерге көрсөтөм дегендей. Мына көрүп турасыздар. Айтмакчы, мен бул сарымсакты таза экологиялык жактан өтө таза кылып, эч кандай кошумча химиялык, минералдык заттарды кошпостон даярдап атам. Тагыраагы азот, мочавина, фосфор дегендердин бирин да колдонгон жокмун. Мындан дагы нары колдонбойм. Мына колдонбой туруп ушул даражага келди. Мына көрүп турасыздар чогундугун. Айтайын дегеним, мен буга болгону көң гана салдым. Эгерде мурун жерге көңдү салып туруп, жерди айдатып туруп, анан эгип, күкүрттүн талындай болуп, бою көтөрүлүп калганда кайра көң салганмын. Ошол көңү үстүндө турган боюнча мына эрте жазда чаптым да. Көңдү кантип мен даярдайм? Көңдү мына ушул эле сарымсактын жанында бассейн бар. Яма дейбизби, чуңкурча дейбизби? Бул жерде баарын чириген көң бар болчу, 2 жыл чириген. Ошол көңдүн бул жакка чыгарып туруп, сарымсактарга сепкем да. Андан ашканы түбүндөгү мына. Бул тараптагы көң, анан бул тараптагы көң. Бул эми толук эмес, бирок мындай толугураак чириген көң да. Эми муну дагы чачам бир шыра элеп, тазалап. Анан бул жакта кайра жаңы свежий көңдөрдү, малдын, койдун кыктарын кайра бул жакка ямага түшүрүп койдум. Эми буларды да кайрадан чиритебиз. Бир эле көң эмес, дарактардын жалбырактарын, гүлдөрдүн сабактарын, кыскасы өсүмдүктөрдүн ашкан калдыктарын дагы таштап салдым, баары кошуп чири берсин депчи. Анан ошондой негизгиси. Мына ушундай. Мен бүгүн 7 март 2022 жыл. Бир аз кечинде кеч жаткан болчумун, ошондуктан саарлап турсам саат 12 болуптур. Сарымсак буюрса сонун болуп бишип атат. Короонун сыртында гана эмес, короонун ичине дагы эккем сарымсак. Мына бош жердин дээрлик бардыгына. Бул жерлери бул жактан навестен бир аз көлөкө болуп, жакшы күн тийбеген үчүн мындай жакшы өскөн жок, жапызыраак болду. Ал эми бул жактары болсо күн жакшы тийген жерлери. Мына көрүп турасыздар, сырттагыдай эле сонун болуп өсүп турат. Буюрса бою 20 сантиметрдей десек болот да. Мына ушундай, эремгегин жер жебейт дегендей. Мен дыйканчылыкты дагы жакшы өздөштүрөт болушум керек. Биринчи жолу эгип аткан жокмун. Бирок аракеттер жакшы буюрса. Сиздерден лайк, подписка күтөм, сөзсүз түрдө катталып, комментарийлерди жазып, сунуштар, пикирлер болсо, же болбосо сиз өзүңүз огородуңузга эмне эккенсиз, ошол боюнча жазып калтырсаңыз болот. Видеону бөлүшүңүз, сөзсүз түрдө класс басыңыз.